Саламатсыздар, бул урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа жана анын алып баруучусу мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүнкү биздин коногубуз мурдагы акыйкатчы, омбудсмен Атыр Абдрахматова. Атыр айым, саламатсызбы? Саламатчылык, Өмүрбек экем. Атыр айым, сизди депутаттардын аракети менен омбудсмендин жумушунан алганга бир ай болуп калыптыр. Андан бери кандай өзгөрүүлөр болду? Анткени жөнөкөй жарандар, эми бей өкмөттөрдү айтпай эле коеюн, көбү мындай суроо менен кайрылып атат да бизге. Атыр Абдрахматованын омбудсмен жумушуна кайра келиши мүмкүнбү? Омбудсмен институту Кыргызстанда эми мындан кийин жоголобу, иштебей калабы деген суроолор аз эмес. Буга эмне деп жооп берет элеңиз? Жогорку кеңеш мени кызматтан кетирүү боюнча чечим кабылганына бүгүн кече туура бир жума болду. Анан өзүңөр көрүп атасыңар, бүгүнкү күндө ар бир фракция өздөрүнүн талапкерлерин айтышып башка акыйкатчыны шайлоо процесси башталды. Мыйзам боюнча бир айдын ичинде шайлаш керек жогорку кеңеш. Анан кийин албетте Кыргызстанга акыйкатчы негизинен керек. Бул акыйкатчы деген чындыкты, калыс өзүнүн пикирин, адам укуктарынын сакталышына болгон көз карашын так корпостон, калыс көз карандысыз ачык айта турган киши келиш керек да. Анткени ар бир мамлекеттик орган өзүнүн ишин алып барыш керек. Мисалы милиция кылмышкерлерди кармаса, соттор соттосо, ким чын, ким калп айтып атат деп белгилесе, же ким туура кылды, же туура эмес кылды деп УКМК мисалы ошол биздин улуттук коопсуздукту карап чек араны кайтарышса, өкмөтүбүз мисалы элге ушул баардык биздин жашообузго байланыштуу шарттарды түзгөнгө милдеттүү болсо, акыйкатчы ошол чындыкты, калыстыкты айтып ошол жогоруда айтылган органдардын мамлекеттик кызматкерлердин канчалык деңгээлде өзүнүн ишин аткарып атат, адам укуктарын канчалык деңгээлде сактап атат, адамдар үчүн канчалык деңгээлде өзүнүн ишин ак, өзүнүн кызматын ак кылып атат, ошону айтыш керек да. Андыктан акыйкатчыга өзүнүн ушу акыркы үмүтү менен келген адамдар гана көбүнчө кайрылат. Мамлекеттик органдардын, ошол УКМКнын, милициянын же болбосо соттордун кайдыгерлигинен, эки кош стандарттуу иш алып барганынан, адилетсиздигинен улам акыйкатчыга кайрылышат да. Анан кийин акыйкатчы ошол өзүн ушул ар бир ишти талдап, ар бир көйгөйдү талдап өзүнүн калыс пикирин билдиргенге эме да, макамы бар, укугу бар. Анан албетте эл аралык деңгээлде биздин кыргыз жарандарыбызды сыртта коргоо, эл аралык деңгээлдеги адам укуктарынын сакталышын, адам укуктарынын илгерилетүү боюнча иштерин да жүргүзүш керек. Ошондуктан мен ойлойм, акыйкатчы институту Кыргызстанга керек, күчтөндүрүш керек. Албетте бул кызматтан мындай да, орустар айткандай, насильно мил не будешь. Тилекке каршы акыйкатчыны эл шайлабайт, акыйкатчыны парламент шайлайт. Азыр президенттик башкаруу формасы өтүлгөндөн кийин парламенттин негизи бир гана ушул мүмкүнчүлүгү бар болчу да, эл менен түздөн түз иштеп элге ак кызмат кылыш, калыс пикирди, көз карандысыз калыс пикирди угуш акыйкатчыдан. Бирок тилекке каршы бизде андай саясий эрк дагы биздин ушул элдин башында турган адамдардын, депутаттардын, эл өкүлдөрүнүн ошого болгон ниети болгон жок да. Анан ошондуктан эми элге биринчиден албетте терең ыраазычылык. Бул окуя болуп турганда негизинен мен иштеп жатканда элдин колдоосу абдан чоң болду. Анан албетте мен да тытынып ошол элге, элиме мурункудай эле, мен буга чейин борч райкомдо иштедим, жөн эле юрист активист катары иштеп, балдарым айткандай күнү түнү колуман келген жардамды көрсөткөнгө аракет кылчумун. Мага акыйкатчы бул кызмат эмес, а мүмкүнчүлүк болгон да. Ошондуктан элиме рахмат, элим бар, мен бармын, элдин колдоосун көрүп абдан мындай ыраазы болдум да. Анан кээ бирлер айтат, мына элдин пейили бузулду, же болбосо элге мындай эч кандай жаңылык өзгөрүү кереги жок, ошол таза ак ниет иштей тургандар кереги жок, баары эле сатып алынганга даяр болуп калды депчи. Мен андайга кошула албайм. Чынында мага болгон элдин пикири дайыма түз. Ушул мен болгон турпатымды, менин баалуулуктарымды, максаттарымды эл туура түшүнгөнүнө
абдан мындай бактылуумун да анан албетте журналисттердин баардыгына таазим анткени чындыкты ачык корпостон айтып дайым ушу мени колдоп да келгендерине мен айткан сөздөрүмө ишенип чынында эле мен дагы сол ишенимди актаганга аракет кылам да дайыма анан албетте бул ирет көрдүңөр эл аралык коомчулук абдан чоң дуу болду анткени бир жыл мен иштедим бир жылдын ичинде чын эле кыргыз жараны улутчул адам катары мен биздин ошол кыргыздардын сыртта жүргөн кыргыздардын баткен окуясынан кийин ушул биздин баткендик туугандарыбыздын укуктарын коргоодо эл аралык уюмдар менен адам укуктарын коргоо уюмдары менен тыгыз иштешип абдан көп мындай талап коюп аларга ачык аларга да сын айтып бизди коргоп калышыңар керек деп көп иш кылганыма байланыштуу ошол мен чынында улутчул мындай кыргыз өзүнүн жаран өзү элинин жараны катары өз элинин кызы катары сапаттуу адискөй иш алып барганым үчүн ушундай колдоого ээ болдум деп ойлойм да анан кийин албетте биздин ошол эл аралык өнөктөштөргө да терең ыраазычылык колдогонго анан мен эми бул бийлик каалабай турса болбой эле күчкө барып мен акыйкатчы болом дегенден алысмын эл таразы эл баарын чечет убакыт көрсөтөт да Түшүнүктүү. Демек атырайым биздин бийликке мындай тил алчак орусча айткандай ручной омбудсмен керек турбайбы мындай эми иш болгондон кийин тилекке каршы мындай басым көрсөтүлгөндөн кийин да туура айтасыз өмүрбек байке чынында абдан чоң мындай басым моралдык дагы маалыматтык дагы мындай куугунтук басым чектөө болду анан албетте мындай иш аракетке биздин бийлик биздин ошол бул оюндун аркасында тургандар бараарына мен бараарына ойлоптурмун анткени акыйкатчынын макамын эми эл башкарам деген адам түшүнүш керек да акыйкатчы жата калып тура калып бийлик айтканды сайрап турса акыйкатчы эмес калыс пикирин же болбосо мисалы көбүнчө айтат мынакей бейөкмөттүк эмес уюмдар менен доосоочулордун гана пикир айтат деп байкасаңар бейөкмөттүк уюмдар мисалы быйылго дейм же былтыр жылдын аягындабы ошол кемпирабатка боюнча кармалган айымдарды жакшы коргобойт атыра кызматынан кечкек деген талап коюлган анан кийин бийлик тарабын жаман көрөт бейөкмөттүк уюмдар тарабынан сын айтылса ошол менин калыстыгым болгон да анткени бир тарап эмес ошол баардык тараптардын пикирин угуу менен мыйзам менен элдин кызыкчылыгына гана таянып мен пикиримди айтканга укуктуумун деп ойлойм да анан мен менен болгон окуя бул чоң бир нерсени тастайт ушул макамды менин ушул ишти алып барганымды туура көрүшкөн жок мамлекеттик кызматкер катары ошол бийликтин бир мындай чап кандайсем камчысы болуш керек деп ойлошкон да анан мамлекеттик кызматкер катары кайра мамлекетке же мамлекеттик органдарга бийликке президентке укмкнын жетекчисине сын пикир айтпаш керек деген ойдон улам ушундай куугунтукка алып барышты да ушундай аракет менен гана иштен алып түшкөнгө жол табышты бирок азыр эми анын чындыгы чын кандай экенин эми азыр айтып бере бермейм бирок ушул өзүлөрү мындай да бизде тилекке каршы тарых мындай тарыхтан жыйынтык чыгарбагандар эл башкарып аткан убакытта азыр делечи өзгөрбөптүрбүз анткени ушул эле адамдар өзүлөрү куугунтукка кабылганда эң эле биринчи аларга барып түрмөдөн же болбосо абактан барып жолуккан акыйкатчы институтунун кызматкерлери болгон мисалы Колупов ал менин орун басарым болгон да азырчы орун басар бойдон калды буюрса анан өзү куугунтукталып өзүнүн укугу чектелип атканда акыйкатчы керек жок дегенде айтып сөздү айтып менин ушул болуп атканды айтканың деп да суранышат анан бийликке келгенде тескери болуп калышат экен да анан тарых угулуп атабы өмүрбек агай азыр угулуп атат уланта бериңиз атырайым жооп бердим го деп ойлойм кечиресиз мага акыркы сөзүңөр угулган жок кечирим сурайм
Атырайым, ушул сиздин окуя боюнча биздин эфирибизге Турсунбек Акун да катышкан бир жолу. Анын ал мындай нерсени айтты да, кеп эми Атыр Абдрахматовада эмес, кеп адамдардын укук коргоосун азыр ойлонуш керекпиз. Омбудсмен институту жоголушу мүмкүн. Бул өтө чоң коркунучтуу деп айткан бизге. Туура Сиз айткан мага да, кошуласызбы? туура айткан. Өзүңөр көрдүңөр, адам укуктарын саясий кызыкчылыктар, жеке бийликтеги адамдар жеке кызыкчылыктар үчүн кандай мунтуп койду да, адам укуктарына мындай кош көңүл карап адам укуктарынан көрө биздин элибиздин укуктарынын бузулушуна, сакталбашына чыныгы көйгөйлөрдү уккулары келбей, саясий өзүнүн кызыкчылыктарын жогору коюп коюшту да. Анан чынында карап көрсөк, эң биринчи биздин акыйкатчы Турсунбай Бакир уулу өзүнүн ошол 5 жылдык мөөнөт ишин гана алып барган, андан кийин Турсунбек Акун бир мөөнөтүн иштеген толук. Анан экинчи мөөнөтүндө Турсунбек Акунду жумуштан алышкан парламент, анан Бакыт Аманбаевди жумуштан алышкан, анан Кубант Оторбаевга ушул баа көрсөткөн эле куугунтукка окшош саясий оюндарды баштап Кубант Оторбаевди кетиришкен. Андан кийинки Токмон Мамытовду дагы өзүңөр көрдүңөр, акыры өзүнүн мөөнөтүнө чейин иштен кетиришкен жок. Анан эмнегедир ушул акыйкатчыны саясий инструмент, саясий мындай курмандыкка чаап адам укуктарына болгон мамилени көрсөтүп коюшту да азыркы бийлик, азыркы депутаттар. Анан адам укуктарынан жеке өзүнүн кызыкчылыктарын, саясий оюндарын жогору коюш, бул эми конституцияны дагы бузуш, анан кийин жеке адамдык элге кызмат кылам деген адамдын парыз бузгандары да. Анткени биз кайсы бир кызматка келбейли, биз мамлекеттик акчадан айлык алган жокпуз, биз элдин салыктарынан. Мына биздин элибиз мисалы азыр картошкасынын фасолдорун айдап жүрүшөт э, мисалы талаада иштерин канчалаган, ошол эле үрөндү отургуз үчүн, ошол эле жерди иштетиш үчүн, ошол эле соляркандын баасын көрө атабыз э, канчалаган кредитке батып күнү түнү элибиз иштейт кара жумушта, күч өзүнүн ошол ден соолугун жоготуп. Анан алар бир аз оокат кылгандан, иш кылгандан салык төлөшөт дагы, ал салыкка биз ушул элдин атын элдин ишин, элдин жашоосун ыңгайлатыш үчүн жашоосу мындай бактылуу болуш үчүн, ыңгайлуу болуш үчүн биз ишибизди кылышыбыз керек да. А бизде тескери болуп калган. Ошон үчүн мен кошулам албетте. Адам укуктарын азыр тепселеп, саясий оюндарды, саясий кызыкчылыктарды жогору коюп, ошол адам укуктарына балта чаап салышты да. Мындай мынакей тартып айтып бердим, ушинтип акыйкатчыны, ар бир акыйкатчыны кетирип эле оозун жаба беришсе, албетте анда формалдуу тоталитардык режимдердеги иштеген омбудсмендерге окшош калат. Мисалы былтыр Баткенде болуп аткан окуяга байланыштуу атышуу башталганда эле мен тажик коллегама омбудсменге чалып сурангам. Адам укуктарын коргош негизи эле биздин чек ара болобу, же болбосо биздин адамдар бузуп атабы, же биздин адамдардын укугу бузуп атабы? Биздин милдетибиз кайсыл мамлекеттин акыйкатчысы болбойлу, бул баалуулук. Биздин элибизди коргогонго, ошол атышууну токтотконго жардам бер десем, ал ошол бийликтин сөзүн сүйлөп, жок, атышуу биздин территорияда болуп атат, сиздердин кыргыздар, силер кол салып келдиңер, эч кандай биз тараптан бул иш аракет башталган жок деген бийликтин позициясын айтканда, калыс позициядан көрөчү. Азыр биздин мамлекетке дагы ачык айкын көрүнүп калды, ошондой мамлекеттин гана, бийликтин гана, мамлекеттин да эмес, бул мамлекеттик кызыкчылык эмес да, бул элдин кызыкчылыгы эмес, бул бийликтин кызыкчылыгы. Ошол бийликтин кызыкчылыгын, бийликтин позициясын гана айткан акыйкатчы керек болуп калды. Анда бул институтту акыйкатчы деп эле бийликтин укугун коргоочу деп атап коюш керек да. Атыр айым, ушул Кыргызстанда жалпы эле институт, омбудсмен институту күчтүү болуш үчүн эмне кылыш керек биз бүгүн?
Эми албетте биринчиден бийликтин аң сезими өзгөрүш керек да. Анан бийликтин аң сезими кантип качан өзгөрөт мен билбейм. Тилекке каршы улам шайлоодон шайлоого барып биз кайтадан эле эл чоң үмүттөрдү артып, бирок үмүттөр ишке ашпагандыгын көрөт алыс да. Улам эле бир шайлоодон эл алданып, ким кайсыл бир оокатка, ишке, актага, ким чынында эле 200 жүздүүлүк менен итайымдыкты байкабай айткан сөздөрүнө ишенишет да. Анан кийин акыйкатчы мамлекетте көз карандысыз эркин адискөй адам укуктарын коргош үчүн албетте бийликтин өзүнүн түшүнүгү баалуулуктар өзгөрүш керек. Антименчи кагазда бир сөздө башка иште таптакыр тескери болуп калышы мүмкүн да азыркыдай элечи. Ошон үчүн биз бир гана азыр мен ойлойм, канчалык азыр мыйзамды дагы өзгөрүш керек деп атабыз. Башынан эле бул чоң көйгөй болчу, мыйзамга ушул акыйкатчыны кетирүү мүмкүнчүлүгү кирип калган. Ошол эле Өзбекстан, Казакстан мамлекеттеринде мындай мүмкүнчүлүк парламентте, президентте жок. Мисалы, Казакстан өзөрдүн биздин коңшу мамлекеттердин өзүнүн акыйкатчысына болгон сыйын мамилесин айтып кетсем, Казакстандын акыйкатчысы айым аял киши болчу, менден улуураак. Аны президент өткөн жылы Конституциялык соттун төрайымы кылды. Андан соң жаңы акыйкатчы эки киши шайланып келди. Өзбекстандагы акыйкатчы депутаттардын арасынан шайланган, алар менен тең жүргөн адам. Дайым бардык чаракеттерин колдогондор. Ал алып барып ушул мамлекетине кең эле жакын биздин коңшу мамлекеттерибиз да. Ал эки акыйкатчы өзүнүн баяндамаларын отчет эмес. Биз отчет бербейбиз, баяндама беребиз. Баяндаманын аркасынан иштебеген мамлекеттик кызматкерлерге чара көрүлөт. Акыйкатчы менен президент кеңешет. Акыйкатчы айткан сын пикирди угат. Жогорку кеңеши алардын парламенттери акыйкатчы киргизген сунуштардын аркасы менен, сын пикирдин аркасы менен иштеп аткан мамлекеттик кызматкерлерди жумуштан кетирет. Мына канчалык алардагы болуп аткан мисалы окуяларды биздин элибиз талкуулап сынга салбасын, бул мынакей мамлекеттик бийликтин жетекчилердин акыйкатчынын макамын, акыйкатчынын ролун, ордун түшүнгөндүгү көрсөткүчү. Бизде болсо көрдүңөр, тилекке каршы мени ошентип каралап, басмырлап, куугунтуктап кетиргенге аракет болду да. Бул ушул мындай пласт иш аракет менен акыйкатчыга болгон мамиле ушундай болсо, акыйкатчы айымга, тарыхтагы биринчи акыйкатчы айымга болгон мамиле, анда биздин жөнөкөй адамдардын укуктарын айыл өкмөтүң, айыл башчыңан баштап президентке чейин төлөп тепсеп кете берсе болот экен. Адамсыңбы, аялсыңбы, жашсыңбы, улуусуңбу карабай элечи. Биз дүйнө жүзүнө азыр ошондой болуп Кыргызстанды көрсөтүп койдук да. Анткени коңшу даже мамлекеттерибиз ошону так даана түшүнөт. Анан сыйлап өз ордун туура көрүп, алардын ошол акыйкатчылардын айткандарынын аркасы менен өзгөртүүлөргө барып атышса, биздики тескери басмырлап Кайрадан артка баратабыз. артка баратабыз. Сиз туура айттыңыз, эгерде биздин парламент, биздин өлкө башчыбыз сиздин ишиңизге мындай объективдүү баа берсе, өзү президентибиз деле сыймыктанмак. Мындай чоң трибуналарга чыкканда, ООНго же башка өлкөлөргө барганда, туурабы? Туп-туура. Азыр тилекке каршы, тескерисинче, сиз айткандай, биз туура эмес жолго түшүп атабыз. Мында Мүрбек агай, сөзүңүз каралжы. Күчтүү акыйкатчы менен Бириккен Улуттар Уюму, мисалы биз алардын мындай канаты катары кабыл алышыбыз керек да. Анткени Бириккен Улуттар Уюму баштаган ошол баардык мамлекеттер биригип алып ушул ООНдун бир бүгүн алкагында кабылган чечимдерди ар бир мамлекеттин деңгээлинде ишке ашырылышына, элдин укуктарынын сакталышына контроль жүргүзгөнгө бир орган көз карандысыз улуттук укук коргоочу орган болуш керек деп сүйлөшүлгөн да, бул орган ушинтип пайда болгон. Ошон үчүн Бириккен Улуттар Уюму менен биз аябай тыгыз мындай байланыштабыз да. Анан кийин күчтүү акыйкатчы, көз карандысыз акыйкатчы
ар кайсында өзүнүн ишин так билген бийлик үчүн абдан чоң көрсөткүч да. Анткени эсиңер, биз акыйкатчы катары ошол ар бир тармакта канчалык деңгээлде адам укуктарынын сакталатканына баа берүү менен ошол президент болобу, жогорку кеңеш болобу, министрлер кабинетинин жетекчиси болобу же министр болобу, ким болбосун алардын ишинин баасын берип атканда мындай бекер аудит болуп атпайбы? Ар бир мындай башкаруучуга мисалы атайын жалдап аудит кылып, анализ кылып, диагностика жүргүзүп же дагы бир кандайдыр бир нерсеге короткондун ордуна ошол акыйкатчынын айтканы ошол баа болуп атпайбы? Чынында эле жогорку кеңеш кабыл аткан мыйзамдар иштеп атабы, иштеген жокпу? Президент кабыл аткан реформалар, аракет кылып аткандар ишке ашыра табышкан жокпу? Ошонун баардыгы калыс кандай жеринде аткарылып атканында, аткарылып атканына көз каранды сиз баа берип атканыңызга тескери ыраазы болуш керек. Чынында анда могу жерде иштебей атыптыр. Мисалы баягы айыл өкмөткө бардык, мына Чүй облусун кыдырып апрелдин аягында айыл өкмөттүн мынакей 5 мүнөттүк жөө баскан жолунда жалгыз бой 3 баласы бар эне жашайт экен кашаарда. Ал тууралуу айыл өкмөт билбейт. Айыл өкмөттө 1900 гана адам жашаса билбейт, билгиси да келбейт. Албетте мен сын айтам, 1900 адамды мен жаттап бүтмөкмүн да. 1-2 ай иштегенде элечи, ар биринин ошол көйгөйүн, мүмкүнчүлүктөрүн. Анан мындай да, мен сын айтканда, мисалы акыйкатчы катары, акыйкатчыны түшүнүшүбүз керек. Бул бир адамдын орган, бир адам болгон орган да. Анткени коллегиалдуу же болсо мындай башкача форматта болгондо баланс сактап көз карандысыз кылыш оор. Ошон үчүн талап коюлганда бир адам, анан ошол бир адам көз карандысыз калыс ишин алып барыш керек депчи. Анан албетте мен ошондой айыл өкмөттү жумуштан кетиши керек экен деген талап кое алам да, талап кылдым. А бирок тескери кылып кайра ошол аялды жаманатты кылып чыгарып коюшту мен кеткенден кийин маалыматтычы. Чынында эле президент ошол облустун губернатору, акими ошондой сын пикир туккандан кийин териштирип ал айыл өкмөттү жумуштан айдап коюш керек эле да. А бизде ал айда албайт, ал жакшы. Анткени ал бийликтин хоп деп ишин кылат. Бизди тескерисинче сын пикир айткан адам айдалат жумуштан. Ошо да. Мынакей Бишкек УВДсынын башчысы кыз келиндердин балдарынын зорлукталганына өздөрү күнөлүү, өздөрү ошонун пупкасы жүрүшөт деди. Ал жумуштан айдалган жок. Милиция иштебейт, кыздарыбызды, балдарыбызды, энелерибизди, айымдарды коргоп атышат деген мен кетип атам да. Анан бул чындап эле ачуу чындык да. Эми депутаттардын ою боюнча акыйкатчы сын пикир айтпай жалаң эле макташ керекпи? Логика боюнча ошондой болуп атабы? Тилекке каршы көрбөдүңүзбү, бүгүн дагы жогорку кеңештин төрагасы Шакиев бизде сөз эркиндиги бар деп атат. Президенттин пресс катчысы акыйкатчы башка адамдарды коргоп сөз эркиндиги жок деп атат деп туура эмес иш аракет кылып атат деп сындап чыкты да. Бул мынакей мени ушундай шашылыш, ушундай куугунтукка каралоого алдырып басмырлоого аракет кылгандарынын негизги себеби да, көрсөтүп ачык көрүнүп калды да. Бирок эл аралык деңгээлде таанылган баардык дүйнө жүзүндөгү мамлекеттерге баа берген уюмдардын, укук коргоочу уюмдардын баалоосунда көрдүңөр э, Кыргызстан ылдыңкы орундарга түшүп калды сөз эркиндиги боюнча. 50 орунга түшүп калдык. Бизде айтат го, баш кесмек бар, тир кесмек жок депчи. Тилекке каршы бизде ошондой тескери иш болуп, сын пикир, башка ой, көз карашты айткандарды куугунтуктаган убакытка келип калдык да. Эгерде мурунку бийликтерде өзүнө тең адамдарды, саясатчыларды куугунтукка алышкан болсо оппозицияны, бул бийлик тарыхта аялдарды, жаш балдарды куугунтукка алган, басмырлаган, каралаган бийлик катары тарыхта калат да. Эстеңер, мурунку президенттер, мурунку парламенттер ошол оппозиция менен күрөшсө, өзү менен тең, мен саясатчымын, мен мамлекетти башкарат элем деген амбициясы, мындай максаттары бар адамдар менен күрөшүп, бизнесмендер, олигархтар менен алышып келишсе, азыркы бийлик аялдардын, жаш балдардын оозун жапкан, басмырлаган, каралаган ушундай күч колдонгон бийлик катары тарыхта калат да. Анан
кайда ортас. Мынакей биз айтабыз, жаштар дайым мындай сачылар айтып берет да, биздин президент дагы, мынакей депутаттар шайланганда да жаштарды колдойбуз, көтөрөбүз деп. Кайра тескери карап көрсөңүздөр, бизге болгон мамиле кандай? Андан кийин мындай да, атаңда олигарх жок болсо, саясий кланың жок болсо, мага окшогон ошондой кыргыздарды жөн эле басмырлап ушинтип каалагандай эле ойнотуп ар бир чайкаган болобу? Азыркы мага болгон аракет менен биздин мамлекет башчыбыз, УКМКнын төрагасы, жогорку кеңештин депутаттарды, депутаттары бардык элибизге, бардык мага окшогон элдин арасынан карапайым элден чыккан адамдарга окуйсуңбу, ак ниет жүрөсүңбү, мамлекеттин бюджетинен элдин акчасын уурдабайсыңбы, алдабайсыңбы, так ишиңди аткарасыңбы, элдин укугун коргойсуңбу, сен иштей албайсың. Бийликке эч качан келе албайсың. Биз бийликти мурасыз кылып, өзүбүздүн балдарыбызга, туугандарыбызга жана башкаларга беребиз деген чоң момундай көрсөткүч болду да. Бул азыркы биздин муунга, ушул мага окшогон жөнөкөй бүлөдөн чыккандарга чоң чакырык да. Силер эч качан акчаңар жок болсо, сатылбасаңар, кошоматчы болбосоңор, чындыкты айтсаңар, уурдабасаңар, чындык үчүн күрөшсөңөр, ак ниет менен кызмат кылсаңар эч качан мамлекет башкарбайсыңар деген ачык көрсөткүч болду да. Ошон үчүн бизде кадрдык кризис жана башка деп, мисалы, мына чындык үчүн айтайын, бардыгынан жардам сурагам. Момундай керек, депутаттарга декабрда эле кайрылгам, келгиле чогуу иш алып баралы, парламенттик орган катары, мен эл ак деңгээлде биздин макамды жогорулатууга баратам, ал үчүн тыгыз иштешибиз керек. Ага көңүл бурушкан жок. Президентке кирип айткам, ушул жагынан жардам беришиңер керек, ага көңүл бурулган жок. Анан кийин кадрдык саясат дегенде кадрларды өстүрүшөт, кадрларга жардам берет. Анан кийин мындай да, сын пикирлер менен күрөшүп атып, ошентип аялдардын, жаш балдардын оозун жаап камакка алып же ушундай шылдыңдоо каралоо менен мени кетирген бул тарбия. Мисалы, жогорку кеңештен ошондой сөздөр айтылды. Атырды тарбиялап койгула, тизгинин тартып койгула деп. Тарбиялаган камакка алуу, тарбиялаган ошентип каралообу? Бул эми ачык айтканда түздөн түз коркутуу да, туурабы? Албетте коркутуу. Бирок тарбия, мисалы, мындай да, өзүңдүн күчүңө иштенсең, өзүңө ишенсең, сен күч колдонуу менен, коркутуу менен, каралоо менен тарбиялабайсың. Эл башкарам деген адам өзүнүн баскан турпаты менен, өзүнүн кылган аракети менен, сөзү менен, ички дүйнөсү кылган иши дал келгени менен, элге үлгү болгону менен тарбиялайт. Басмырлап каралоо менен, жаштардын оозун жабуу менен, аялдарды куугунтукка алуу менен, каралоо менен тарбиялабайт. Алсыз бийлик, алсыз адам күч колдонот. Мына балдарды сабагандар, ургандар, аялдарды күч колдонгон, аялдарга күч колдонгондор, эркек кишилер мисалычы, өзүнүн күчүнө ишенбегенинен, өзүнүн акылына ишенбегенинен баары ошентип зордуктайт. Өзүнүн тили менен кичинекей балага түшүндүрө албаган адам колун көтөрөт. Бийлик да ошондой да. Элди тарбиялайм, элди өзгөртөм десең, коркутпайсың өзүңдүн күчүңө ишенсең. Акылың болсо, чыныгы ак ниет духуң бар болсо, ошол мамлекетти өнүктүргөнгө көрүң бар болсо, коркутпайсың, оозун жаппайсың. Өзүңдүн үлгүң менен, баскан турганың менен, сөзүң менен, ишиңдин дал келгени менен, чын ак кызматы менен, элге үлгүлүү болушуң менен, мен ушул кишиге окшошкум келет деген менен гана тарбияласаң болот. А коркутуу менен тарбиялаган бул алсыздык. Биз тилекке каршы ушундай заман келип калдык да. Өзүң менен тең, өзүнө окшоп бийлик талашкандар менен күрөшүп, кандайдыр бир идеялар менен күрөшпөй, биз кандайдыр бир фейк фабрикаларды колдонуу менен. Мына декабрда эле менин каралоо аракеттери, негизи эле каралоо аракеттери былтыр мына мен шайландым мартта, июндан башталды. Эстеңер, ошондо мен бир жылдын үч кана ай тынч иштегенге мүмкүнчүлүк болду да. Анан билесиңер, жанакы эң эле биринчи Айыл банкынын кызматкери ошол Бакыт Асанбаев УКМКнын СИЗОсунда кайтыш болду да. Ошол өлүмдүн аркасы менен мен биринчи жолу УКМКнын жетекчиси Ташиев менен жолуккам. Анан өлүм андан мурун билесиңер, саясат таануучу Марат Казакбаев дагы УКМКнын СИЗОсунан кайтыш болгон. Анан
Ошондо мен атайын акыйкат үчүн алдында ведомство каралык топ түзүп, бул ишти иликтешибиз керек деп эметсем, дароо бир эки күндөн кийин эле президент өзүнүн жумуштугун түзө калды да. Анан мен албетте түшүнүп турган, бул эми президенттик жумуш топ болгондон кийин бизге альтернативдүү, эгерде мен сын пикир айта турган болсом, бияктан башка пикир айта турган комиссия укташы мүмкүн деп, мен ал комиссиянын курамына кирген. Бирок кирерден мурун ошол УКМКнын жетекчиси менен барып жолуккам, ал жолугушууда жардамчысы бар болгон. Анан мен ошондой айткам, мынакей мейли биздики, мен түзгөнү түздүм, биз өзү ишти алып беребиз, адам укуктарын канчалык сакталганына баа берүү менен. Азыр мына президенттик комиссия түзгөнүнө байланыштуу сиз кызматтан убактылуу четтеп турушуңуз керек деп айткан. Десем анда ал киши жарылып, агрессия калдырып, мен коркутуп кыкырып баштаган. Эгерде мен четтесем, сен кайда болосуң бу деп. Ошондо биринчи ошондой мындай коркутуу болгон дагы мен ошондо ачык өзүмө түшүнүп турган. Эми бул киши аркаман түшүп бир жамандык иш кылмайынча токтобойт деп. Ооба, сөзсүз өч алат. Өч алмайынча бул тынчыбайт деп ойлодуңуз да. Тилекке каршы. Ошол ошондой эле болду да бул көрүнүш. Анан эми акыйкатчы катары мен шайланатканда муну түшүнүп тургам, анткени эң эле көп биздин адамдарыбыздын, жарандарыбыздын укуктарын бузган бул биздин ушул укук коргоо органдары. Анан сот системасына көбүрөөк да арзанат элдерчи. Ошон үчүн эң эле чоң мындай кайым айтышуу же болбосо ушундай кандай десем күрөш укук коргоо органдары менен болгонуна мен түшүнүп тургам да. Анан кийин кечирип койгула, жөнөкөй өзү өмүр жолу мынакей Бакыт Асанбаевдин өмүр жолун карасаңар, өзүнүн эмгеги менен нанын таап, өзүнүн эмгеги менен көтөрүлгөн, кызмат кылган, кечүүлөнгөн, кичинекей балдары бар, мындай жөнөкөй элдин арасында жүргөн эле жигит болчу Мырзабаков. Мен аны чынын эле мындай мурун тааныган эмесмин, андан кийин көп тааныштарыман, жакын досторуман да угуп калдым өзүн ошондой чынчыл, таза жүргөн адам катары. Анан албетте өзүмө да окшоштурдум да, ушундай өзүңдүн аракетиң менен акырын өзүң ишиңди тың кылып көтөрүлсөң, баары бир ушундай кандайдыр бир ыплас иштерге аралаштырып, жаманатты кылып сени куугунтукка алган мүмкүнчүлүк болорун эми ачык көрүп калдым да. Анан кийин тилекке каршы ошол мен айткан сөзүмөн эмнеге мынчалык Ташиев чычалады, мен билбейм. Мисалы анда мурун Кулушов менен мисалы Кадыр Бейшаналиев экөөнүн ортосундагы кайым айтуушунун аркасы менен президент экөөнү тынчтетип коюп, комиссиясы иштеп жыйынтык чыгаргандан кийин Кулушов кызматына келди. Ташиев четтеп турса эмне болуп кетмек эле? Бирок чындык калыстык болмок турам. Анан кийин ал киши кызматында турса, анын ошол иштеп аткан кол алдындагы кишилер өлүп атса, анан дагы бул жерде чоң суроо пайда болуп калды, мага ошентип агрессия калдырып коркутуп баштаганда ошол УКМКнын СИЗОсунан дагы мурун бир өлүм болгону белгилүү болуп калды. Анан Ташиевдин сөзү боюнча өлөт кишилер өлгөн өлө берет деп атпайбы, кантип? Анан ал үчүнчү өлүм жаап жашырып эле мындай коомчулукка да чыкпаптыр, жаап жашырып эле ошондой эле бүтүрүлүп кошкон. А мен албетте анын да ачыктап чыккам да, үчүнчүдө өлүм болгон экен, буга да баа бериш керек деп. Анан ошондой эле кызматына жармашып чычалап момундай коркутууга барып, анан аркаман ошондой мындай аң улоо кылгандай эле болду да, мындай охота кылгандай эле болду да, аркаман ошондой аракет кылгандар менен мына жыйынтык ушул да. Андан кийин көрдүңөр, мынакей Рыстык Шиналиев башка активисттерди камакка алышты, директорун камакка алышты. Анан кийин Болот Темиров, андан кийин ошол Кактус медиага, Азаттыкка, Клоп медиага ошондой ар кандай уюштурулган каралоо иш аракеттери башталып, кээлерин камакка алышты. Анан азыр мынакей көрүп турабыз, сөз эркиндиги тилекке каршы журналисттер дагы мындай өзүн өзү цензурага да өтүп калдыңар. Бул эми ачуу чындык. Анткени ошол эле силерге актап келе турган бизнес өзүнүн жарнамасын силерге бергенден коркушат. Ал жарнама жок, кантип журналисттер иштейт? Ошон үчүн бизнести барып бийлик коркутуп алыш, укук коргоо органдары коркутуп алыш оп-оңой экен. Баарыбыз түшүнүп турабыз, эми УКМК килтеген, УКМК барып авто унаа тетиктерин саткан магазинди жаап, ошол жерди иликтеп аткан СМИден окуп калып, мен эми чын да мындай бүт болгон мындай юрист катары да, адам катары да, жаран катары дагы мындай үмүтүм өчүп калды да. Эми ошол
Una tetiktерди саткан магазиндин деңгээлине УКМК түштү, албетте Баткенди алдыр кеткен. Албетте Баткенди коргой алышпайт. Чек араны коргой алышкан жок. Анан ушул окуялардын бардыгы анан тилекке каршы мынакей биздин айымдарды, жаш активисттерди саясатчылар менен кошо алып камакка алышты жана Кемпирабад иши боюнча. Анда дагы мен айтып чыктым. Анан ошондо эле мага айтышкан Атыра, кара тизмеге кириптирсең, унчукпай турчу, 2-3 ай унчукпай турсаңчы, чечилсинчи, сага өчөшү алыптыр деп. Анан өчөшкөндө эмне? Анда учкашпай учкашкандан эмне мушташпады? Мен бул кызматка келгенден кийин өзүмдүн кызматымды так аткарышым керек. Анан кийин мынакей социалдык цифровизация кылып атабыз. Мындан мурунку деле бийлик, азыркы деле бийлик социалдык жүрөк пулдарды көтөрүп атабыз дейт, бирок тилекке каршы цифровизациянын алкагында адамдардын укуктары бузулуп, тескери документтерди алып кел, документиң жетишпесе жүрөк пулдарын ала албай атышпайбы? Анан кийин цифровизация алкагында кайра тескери элге токтотуп койгон учурлар абдан көп болуп атат. Аны айтып чыктым. Мына балдардын укугун коргоодо балдар кодексине ылайык вице премьер Байсаловдун астында атайын координациялык кеңешме түзүлүп балдардын укугун коргоо боюнча. Мал мал менен өзүнүн жыйынын алып барыш керек. Бир да жыйын болгон жок. Бир да жыйын болгон жок. Анан аны айтсаң Атыр жаман. Байсалов чолоп, сиз Атыр Болотбековна балдардын укугун коргоп ойлогонуз. Ал үчүн атайын бизде президенттин алдында ыйгарым укуктуу өкүлү бар балдардын укугун коргоодо. Коргогула бул көйгөй толтура. Иш кыла бербейсиңерби? Иш көйгөй менен иштен иш көп бизде. Баарыбызга жетет. Бирок анын баарын көрө алышкан жок да. Анан кийин балдардын укугу ошо мектептен атканына туруп алып, мугалимдер сабап атса, килтеген ошол вице премьер министр туруп алып, мугалим тургалып атат, тилин тартпай жаш бала. Айтып атпаймынбы, азыркы бийлик чынында эле ушул кичинекей балдар менен, кичинекей балдарга кайдыгерлик менен жаштарды ушундай куугунтуктарга, аялдарды куугунтукка алган, коркуткан, каралаган, камакка алган бийлик катары тартып калат да. Ушундай кайдыгер мындай мамиле кылыш тура эмес эле. Анан мунун баарын айтып атсаң жаман көрүнөсүң. Анан кийин мисалы ошол эле бизде билесиңер кайрылмандар боюнча мына ишти алып баратып анда токтотушту. Баткенге окуя башталгандан бери 4 ирет барып келдим. Тилекке каршы эвакуация иштери кылынган эмес, алдын ала иштери кылынган эмес. Элди ошол ок атышуунун алдына салып берип койгон биздин укук коргоо органдары. Биздин жаш балдарыбыз ок курал жарактары жок эле, эч кандай коргонуу мүмкүнчүлүктөрү жок эле өз жанын кыйышты. Аларга себепкер эмнеге жооп бербейт? Аларга жооптуу УКМКнын жетекчиси. Эмнеге ал жоопко тартылбайт? Эмнеге ошол чындыкты биздин чек араны коргой алган жоксуңар, эвакуация кыла алган жоксуңар? Байкуш биздин кыз келиндерибиз балдарын алып качып чыгып кетишти. Байкуш биздин жигиттерибиз ошол мынакей аларды аскер деп коебуз, алардын курал жарагы жок болсо, ат кыла коргонгула деп командасын бербесе, ачык эле туруп беришсе байкуштар кантет? Алардын ата энесине баласын ким алып барып берет? Мамлекет берген мисалы ошол эле кайра биздин чөнтөгүбүздөн чыккан салыкты берип коюшту компенсация деп. Бирок балаңды жоготкондон кийин ошол балаңдын күлкүсүн, балаңдын рахатын, небереңди ким алып келет? Балаң келип өөп жыттап кучагын алганын ким энеге тап кайра кайтарып берет? Эч бир компенсацияң ал балаңды кайтарып бербейт, аркасынан тукумун да бербейт. Андан кийин ошондой чындыкты айтсаң жакпайсың. Анан кийин ошол анын баарын айрым депутаттар бул Атыр Абдрахматованын пиары деп кайрадан сизге жармашып атат. Анан кийин декабрда мынакей УКМК балдарымды мектебиден классынан бери чукуп чыгып алар жамандаганы аракет ишти. Аты жөндөрүн чыгарып жазып чыгарышты. Жылангач кыздын видеосун алып менин бетимди коюп монтаж кылып мына Атыр бийлеп атат деп аны чыгарышты. Акыр аягы мына ушул былтыркы июндан баштап ушул куугунтук башталдыбы каралоо мүмкүнчүлүктөрү. Анан жумуштан кеткендерди арыздар болбойт экен, ичинен саботаж кылдыргыла, ичинен киши тапкыла деп ошол өздөрүнүн кишилеринен жана Турсунбек Акун, Бакыт Аманбаев тиги Оторбаевди жамандагандарды эле кайра колдонуп, бул ар бир мамлекеттик ишканада бар. Мына кадрдык кризисти коет президенттин мынакей тапшырмасын бир жылда аткарбаган адамды президент жумуштан кетирип койду. А эмнеге Абдрахматова кетире албайт? Анан калп эле мындай кош стандарттуу мындай болбош керек да. Анан кийин бетиңе ошол келип келе мындай иштейбиз, мондай жардам керек деп атсаң күлүп жакшынакай. Менде катачылык болсо айткыла, оңдой эле чогуу кылалы деп канча нерсени аракет кылдым. Анан митайымды кылып
аргаан бычак сайып тизгинин тарткыла, тарбиялагыла деп ошондой каралоого барып кандай бийлик, кандай президент, кандай өкүмкан жетекчиси колордорунан ошол эле келеби бизди жамандап каралап кугунтукка алып коркутуп балдарыбыз менен коркутуп анан кайра түнчүндө кишилерди жөнөтүп өзүң арызыңды жазып бербейсиңби, кызматтан өзүң кетип калбайсыңбы, болду эми иштетпейт да сени, башка эч жака кирип жумушка кире албай каласың, балдарыңды ким багат деп кайра мени ошентип коркуткан болобу? Биз чынында ушунун баарын сиздин жеке оюңузду уккан үчүн сизди бүгүн интервьюга чакырганбыз. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз ушундай убакытта бизге маек берген үчүн. Атырайым баар бир чындык жеңет, биз буга ишенебиз баарыбыз. Мындай тенденция эч качан жакшылыкка алып барбайт. Анткени биздин тарых деле буга күбө. Албетте күрөш да токтобойт чындык үчүн. Эгерде бийлик коркутуп алабыз, журналисттерди, блогерлерди, акыйкатчыны, активисттерди коркутабыз, ушинтип эле башкарып алабыз десе, бул менин оюмча чоң жаңылыштык. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз. Атырайым, сизге рахмат, сак саламатта болуңуз. Рахмат, Нуркай. Шагыңыздар.